Шайлоо күнү добуш берүү саат 8:00-дон 20:00-го чейин жүргүзүлөт. Добуш берүү үчүн шайлоочу биометрикалык далдалдаштыруудан өтүшү керек. Мында биометрикалык жана жеке маалыматтары боюнча далдалдаштыруу үчүн шайлоочунун макулдугу талап кылынбайт. Жаран паспортун көрсөткөндө далдалдаштыруучу оператор паспорттагы сүрөттү шайлоочу менен визуалдык салыштырууну милдеттүү түрдө жүргүзүшү керек. Андан ары далдалдаштыруучу оператор сканерлөө үчүн камеранын жардамы менен шайлоочунун паспортунун МПЗ зонасын сервердик ноутбукта же кардардык ноутбуктагы МРС окуучта сканерлейт. МРС зонаны окугандан кийин ошол шайлоо участогу боюнча шайлоочунун электрондук тизмесинен шайлоочуну издөө автоматтык түрдө жүргүзүлөт. Андан кийин оператор улантуу кнопкасын басышы керек. Шайлоочу паспорту боюнча далдалдаштыруудан ийгиликтүү өткөндөн кийин шайлоочуну биометрикалык маалыматтары, тактап айтканда колунун манжаларынын издери боюнча далдалдаштыруу жүргүзүлөт. Колунун манжаларынын издери боюнча далдалдаштыруу ийгиликсиз болсо, оңжолу аракет жасоого уруксат берилет. Колунун манжаларынын изи боюнча оңжолу аракет ийгиликсиз болгондон кийин программа бетти сканерлөө режимине өтөт. Ага бир жолку эле аракет берилет. Беттин биометрикасы боюнча далдалдаштыруу сканерлөө үчүн камераны колдонуу менен жүргүзүлөт. Анда шайлоочунун бетин сүрөт менен салыштыруу жүргүзүлөт. Биометрикалык маалыматтары боюнча шайлоочуну далдалдаштыруу ийгиликтүү өткөн учурда ноутбуктун мониторуна жана жалпы көрүү мониторуна булар чыгат. Шайлоочунун сүрөтү, шайлоочулар тизмесиндеги катар номери, далдалдаштыруудан өткөн шайлоочунун фамилиясы, аты, атасынын аты. Шайлоочу далдалдаштырууну ийгиликтүү өткөндөн кийин термопринтер шайлоочуну далдалдаштыруу жөнүндө чекти автоматтык түрдө басып чыгарат. Шайлоочуну далдалдаштырган күнү жана убактысы, чектин катар номери, участкалык шайлоо комиссиясынын номери, шайлоочунун далдалдаштыруучу жеке номери, шайлоочунун фамилиясы, аты жана атасынын аты, шайлоочунун тизмесинде шайлоочунун катар номери. Мында саясий партиялардын өкүлдөрү жана байкоочулар үчүн көрүнүктүү жерде илинген мониторду төмөнкү маалымат чыгат. Ошол шайлоо участогунда шайлоочулардын тизмесине кирген жарандардын жалпы саны, ошол учурда ошол шайлоо участогунда далдалдаштыруудан өткөн жана далдалдаштыруудан өткөндүгү жөнүндө чек алган шайлоочулардын саны, далдалдаштыруудан өткөн шайлоочунун сүрөтү, борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан аныкталган дагы башка маалымат. Далдалдаштыруу боюнча бир нече жол жүргүзүлгөн чаралар жыйынтык бербесе, далдалдаштыруу жол жобосуна жооптуу адам комиссиянын төрагасына билдирет. Андан кийин жабдуунун баш тартуусу жөнүндө эки нускадагы акт түзүлөт. Актыга шайлоо комиссиясынын мүчөсү, оператор жана тиешелүү шайлоочу кол коет. Бир нускасы шайлоочуга тапшырылат, экинчи нускасы шайлоо комиссиясында калат. Ал шайлоонун жыйынтыгы расмий жарыялангандан кийин бул актыларды тиешелүү мамлекеттик органдарга чара кабыл алуу үчүн жиберилет. Мында шайлоочу добуш берүүгө киргизилбейт. Участкалык шайлоо комиссиясынын чучуклак аркылуу аныкталган мүчөсү шайлоо бюллетендерин берүүдө жана шайлоочу өздүгүн тастыктоочу документти көрсөткөндө шайлоочуну шайлоочулардын кагаз түрүндөгү тизмесине каттайт. Ага шайлоочунун өздүгүн тастыктаган документтин сериясын жана номерин коет. Ошондой эле шайлоо бюллетенинин бергендиги жөнүндө ага кол коет. Мында ар бир шайлоочу жеке өзү добуш берет. Башка шайлоочу үчүн добуш берүүгө жол берилбейт. Шайлоочунун өздүгүн тастыктаган документтерге төмөнкүлөр кирет. Кыргыз Республикасынын мыйзамдар менен берилген жарандардын улуттук паспорттарынын бардык түрлөрү. Шайлоочу жүргүзүлгөн жазуунун тууралыгын текшерет да, шайлоочунун кагаз түрүндөгү тизмесине кол коет. Андан кийин шайлоочу чектин ордуна бюллетен алат. Эгер шайлоочу шайлоо бюллетенин толтурууда ката кетирип алдым деп эсептесе, ал участкалык шайлоо комиссиясынын шайлоо бюллетенди берген мүчөсүнө бузулган бюллетендин ордуна жаңы бюллетен берүү өтүнүчү менен кайрылганга укуктуу. Участкалык шайлоо комиссиясынын мүчөсү шайлоочулардын тизмесинде ошол шайлоочунун фамилиясынын тушуна тиешелүү белгини коюп,
ага жаңы шайлоо бюллетенин берет. Бузулган шайлоо бюллетени жоюлат. Ал тууралуу акт түзүлөт. Толтурулган шайлоо бюллетендери автоматтык эсептөөчү урна аркылуу өткөрүлөт. Эгер автоматтык эсептөөчү урна бюллетенди кабыл албаса, ал бекем орнотулганын текшерүү керек. Жана бюллетенди кайра өткөрүүгө аракеттенип көрүү зарыл. Бюллетен автоматтык эсептөөчү урнадан өтөрү менен шайлоочу добуш берүү үчүн имараттан тез арада чыгып кетиши керек. Шайлоо күнүндө автоматтык эсептөөчү урна бузулган учурда добуш берүү камдыктагы автоматтык эсептөөчү урнаны колдонуунун негизинде жүзөгө ашырылат. Мында участкалык шайлоо комиссиясы акт түзөт. Анда участкалык комиссиянын бардык катышып отургандардын жана операторлордун колдору коюлат. Автоматтык эсептөөчү урнанын иштөө жөндөмү шайлоо күнү калыбына келтирилсе, аны добуш берүүгө карай колдонууга жол берилбейт. Камдыктагы автоматтык эсептөөчү урна дагы бузулуп калган учурда стационардык добуш берүү ящигин колдонуунун негизинде жүргүзүлөт. Мында участкалык шайлоо комиссиясы дагы акт түзөт жана ага участкалык комиссиянын катышып жаткан бардык мүчөлөрү жана операторлору кол коёт.